thank you телекөрүүчүлөр шоорат программасынын бүгүнкү көрсөтүүсүндө памир кыргыздарынын тамак аш маданияты тууралуу ә, сөз аңгемебизди улантабыз бүгүн студияга тарых илимдеринин доктору тилчи этнограф ә, сулайман кайыпов агайыбыз келип отурат ә, сулайман агай куш келипсиз рахмат эми ушу памир кыргыздарынын эттен жасалган тамак тууралуу айтсаңыз Ой рахмат өмүрбек өткөндө дагы памир кыргыздарынын тамак ашы тууралуу айрым сүттөн жасалған тамак аштардын айрымдарын айткан элек анан эттен жасалган тамак ашы кандай деп эми биз мынабу ала тоо кыргыздары көбүнчө кайнатып эле жей жеп аны анан туурап беш бармак кылып нарын кылып жейбиз эң жайылганы ошол анан кууруп желет ичет орпо шорпо кылат шорпо кылат ушундай да ал эми мын памир кыргыздарында эң таң кала турган жери ошол этти биринчиден бөлөт топоздун эти өзүнчө койдун эти өзүнчө анан жылкынын эти өзүнчө bölünü etti, yeçkini etti. Yeçkini etti, uydu etti, uydu az yemin bırak. Töğünün töğü de var. Onun kayberendi eti... töğünün etti. Kayberendi Özü ne gizgisi, birincisi bu kayberendi eti... de. Kayberendi etti, yetinin e, öz göçölüğü. Kayberin e, arık gezinde dedi, semiz gezinde dedi. Onun yetinin dağımı, cana tasiri anca buzul var. Oşol arık kayberendi etti dedi. Çiğle veret. Misal için қой арық болып қалса аны жеш қиын да колго баккан малдын арык этин эти желбейт эми аны жебеш керек о а кайберендики желе берет да анан ошого байланыштуу кайберен дайыма эгерде атып ала турган болсо дайыма азык болуу жөндөмүн жоготпогон чийки зат да ал өзү немечи кайберендин эти ошон үчүн булар анан ууга чыгып ошо кайберенди көбүнчө кайберендин этин эч качан ә, теңебейт башка нерсеге теңебейт ә, топоздун этине дагы ә, жылкынын этине дагы төөнүн этине койдун эчкинин этине теңебейт етіне эти бул башка памир тоолору ар түрдүү кайберенге жапайы жандыктарга өтө бай андыктан памирдик кыргыздардын турмушунда мергенчилик өнөр чоң роль ойнойт кайберен этине жасалган мамиле кадимки мал этине жасалган мамиледен кескин айырмаланып турат мисалы элде учаардын учасы качардын карчыгасы деген сөз бар учары жапайы канаттуу качары кийик болот учардын учасы улук качардын карчыгасы улук деп айтылып эң улуу кишиге эгер кийик атылган болсо анын карчыгасын эгерде канаттуу атылган болсо учасын тартышкан ушул жөнүндө сурайын деп аткан элем өзүңүз баштап калдыңыз мына ушул кайберендин этинин кандай түрлөрү бар түрлөрү болсо керек мунун түрлөрү бар албетте түрлөрү бар муну кайберендин этин алуунун өзүнүн дагы чоң ритуалдары бар да аны ууга чыгып барат анан санчы дегени болот жанында жүргөн а санчы эки санчы болсо эки санын ошол сан эки санчы алып кетет анан кийин кыскасы анын немелери бар да баягы атып алган кишиге бірдеме эле бирдеме калат анан жолдо келатканда бирөө деп койсо сөзсүз түрдө кесип бериш керек анын дагы өзүнчө жөн эле кабыргасынан же четинен бирдеме кесип бербейт аны ошол бериле турган нерселери бар да ошолорду берип келет эгерде аны бербей койсо салт бузган болот эми бул мындай да дагы этти эң туура колдонуу жана баарыга жете турган кылып ар бир киши азыктана турган кылып колдонуунун эрежесин булар ошентип таап қойғанда да салтка байлап койгон мисалы үчүн мен мергенчи болсом мен атып алсам ал меники эмес ал меники эмес ал элдики болуп жанымда баргандарга экиден санын берем а келеатканда таркатып берем балким мен үйгө келгенде моюн эле калат моюн ошондой эле болуп калат да анан кайта буга чыгам кайта мергенчи мергенчиге баягы мен муну атып алдым бул меники мен муну өзүм жейм баарын деп айта албайт анын айтканга акысы жок себеби мынабу салттуу укук бар да салттуу укукта жок ал кошунанын укугу бар жолдон күтүп тургандардын укуктары бар ошолор укуктарынан пайдаланат алардын акысы бар акысын алат а сен ошолорду аткарууга милдеттүүсүң да мына жаратылышты талап тонобой эгерде бир нерсени атып алсаң анан ошону жалпыга бөлүп берүүнүн системасын түзүп койгон да мына керемет ошондо да ооба анан кийин бөлүнөт албетте мисалы үчүн ак кийик деп коет а кандай кийик ал ак кийик деген ак Ақ кийик ак болот дейт ак кийиктин эти ар бир кайберендин аты өзүнө гана таандык өзгөчөлүктөргө ээ эң көп атылган кийик ак кийик болгон ак кийиктин эти жумшак ар кандай эттүү ысык тамак жасаса болот ак кийиктин этинен шорпо кайнатылып кабак палоо басылган анан кийин кызыл кийик деп коет кызыл кийиктин этин ысык да суук да таптуу адамдар ылгабай жей берсе боло турган жагымдуу эт азык кызыл кийиктин этинен кайнатылган шорпо көмөчтанда кавак сары майга же өз майына куурулган куурма мол эттүү палоо сулп этинен тууралган нарин жасалат булар памир кыргыздарынын эң жакшы көргөн тамактары анан теке дейт текенин эти башка чебичтин эти башка козуга деп коет бир жылдык козу касындын эти башка как мүйүз андан кийин как мүйүз деп коет как мүйүздүн эти башка да как мүйүз жана козуганын эти памир кыргыздары эки жаштагы кийикти как мүйүз деп аташат булчуңдары ката элек бирок толук жетилип бүткөн как мүйүздүн эти абдан жогору бааланат как мүйүздүн эти жумшак жана жагымдуу жегиликтүү келип ысык тамактын ар кандай түрүн жасаганга жарамдуу болот как мүйүздөн да кичирээк бир гана жашка чыккан кийикти козуга дешкен козуганын ити ширбаз козунун этиндей назик жана жагымдуу болуп баардык тамактар жасалган анын эти куурулуп кайнатылып какталып нарин тууралып жейлген этти албетте бөлөт ысык суук деп бөлөт да эми өзүң билесиң мынабу чыгышта иньян деп коюп атпайбы э нымдуу кургак же ысык суук дегенге мааниге туура келет эми кыргыздар андан дагы тереңирээк кеткен да себеби адамдын денесин жана инь янга эле бөлбөй ысык суукка ысык суук мүжаз анан чалгурт деп төрткө бөлгөн да памир кыргыздарында ушул сакталып калган экен да сакталып калган да себеби ошончолук ден соолукту ийне жибине чейин билбесе анда ал жерде жашай албайт ошого ылайыктап анан тамак ичет мисалы үчүн сиз конок болсоңуз ысыкчан болсоңуз ысык жанагы паймириктен берип койсо эртең менен оозго кан толуп турбай каласыз ошондуктан карап туруп эле билет суукчан экенсиз деп ысык таптуу тамак берип ысык таптуу болуп турсаң жок ысык таптуу тамак бербейли суук таптуу тамак берели деп конокко өзүнчө тамак жасап берет бул адамдын өзүн өзү билүүсү адам өзүнүн денесин өзүнүн эмне экендигин жаратылыштагы билүүсү чоң маданиятты. медициналық ооба медициналык жактан дагы ошондон келип анан кийин маданият ошондон келип тамак аш чыгат да а мүжаз деген эмне мужас деген деген орто ортосу көрсө ысык да эмес суук да эмес ортосу болот экен да тамактар ошол мүжаз тамак берет экен ошо тамактын да ошондой ортосу болот мисалы үчүн Yen, қай кайберендин эти деп қай кайберендин эти ысыкка да жаға береді суыққа да жаға береді да мүжа болады мүжаз болады о hmm, анан кейін чалкурт ә, дегені бар чалкурт дегені ал чалкурт ә, аралашып кеткен аралашып оору да бұл аралашып кеткен ысык таптуу суық таптуу мүжө баары аралашып кеткен эмне жесе деле жакпайт да анан аны ағадағы дагы өзүнчө ә, тамак берип аны табыптар болады тамырчылар тамырдан кармап тұрып, сен болып қалып тұрсың. сен мына күн көк сүт үшін керек көк сүт дегенде көк сүт деп мен айтып атам эми ал сүттү анан кейін қайта аны дагы қайра қосып қайнатып отуруп анан неме кылат су қосып кайнатып суюк эме жасайт анан ошонуанан қашықтап берип отуруп Денені тазалап шығарады да дене та болуп такыр оорубай калат андан анан онан анан бір қашықтан беріп отырып, отуруп жанагы неме умач дебедикпи ошол умачка жеткізіп, андан кейін, анан анантамаа аалаштыып ошого жараша тамақ аралашып кетеді да қалған өмірін жашай берет қамыр қырғыздары ошо тамақ ашты ал жерде анан алар эме жеген эмес витаминсиз анан мына деген алт жалган да аны билбегендер айтат да социалдык жактан активдүү деп мен өткөн сүйлөшкөнүбүздө айттым эле ошо социалдык жактан активдүү болбой анан жанагы апиим тамеки деген балакеттердин баардыгы келгенден кийин ал жалкоолукка түртөт турбайбы адамдарды ошолор чегип жатып алып активдүү болбойт да ооруп анан баягы койлор баягыдай кыркылбайт топоздор баягыдай саалбайт баягы куруттар жасалбайт баягы ширине жасалып желбейт баягы элдик оюндар ойнолбайт бул өзүнчө система жанагы тамакты жеп алып анан элдик спорт оюндарын ойногондун өзү бул иш бул өмүр ооба ал оюн десе эле эл ойлойт ал ойногон эмне деп маселе ошол ойногондо жатат да мен ошол элдик оюндарын дагы бир монография алып жазгам анын ичинде олимпиадалык оюн боло турган мыкты оюндар бар ал эми өзүнчө сөздөчү аны азырынча жарыялай элекмин анан ошол этти ошол жанагы немесине бөлүп туруп анан кийин бышырып берет мисалы койдун эти ысык болот төөнүн эти ысык болот жылкынын эти ысык болот эчкинин эти мүчөз болот суукчан кишилерге да жага берет кай бирнин эти жанагындай баардыгына жара баардыгына жарай берет Топоз этичи топоздун эти дагы ысык менен сууктун ортосунда болот да бирок ысык жагы көбүрөөк болот ошо биз жаңы барганда сөзүңүзгө аралыжы анан кошуна агай эт берип жибериптир кызынан кичинекей кызынан анан карасам унун этине окшошпойт ар каралжым келет топоздун эти ооба жылкы менен уйдун ортосунда анан тамак жасадык ичтик даамы башкача даамы сонун экен да анан мен ал топоздун эти экенин деле билбепмин анан эртеси сурасак ал топоздун эти дейт ошо топоздун эти дагы аябай жакшы болот экен да аябай бааланат топоздун эти топоздун эти эми жылкынын эти менен уйдун этинин ортосундагы бирок жылкыныкы ысык болот дагы кээ бир китептерде суук деп жазып жүрбөйбү ал болбойт ал туура эмес жылкынын еті ысык болып. Hmm. анан кейін ә, тиге жылкынын ә, этиндей ысык болбойт hmm. а бірақ уйдун етіндей суық болбойт да бұл жағымды болады hmm. абдан анан сүті дағы топоздың сүті да башкача болот ооба сүтү сүтү да ошондой каймаг баары анан андан бирок неме жасаса одур будур болуп калат жанагы курут жасаса одур будурураак болуп калат ооба эң эле сыйда болгон курут бул эчкинин сүтүнөн болот андан кийин анан койдун сүтүнөн болот анан ал бийик жактарда уй жок болгон да оба уйларды кийин көрүп алышып жалаңач деп ат коюп алыптыр себеби топозго салыштырганда жүнү жок да жылаңач такыр эле түбү жок аны жалаң жалаңач деп коюшат же уйгурларды туурап каля деп коет калякля бирок сыйыр дебейт экен сыйыр дебейт дебейт сыйр дебейт э десең түшүнөт бирок сыйыр дебейт колдонушпойт Ошонтип бул эт мындай чийки заты ошондой да анан даярдалат бул кыргыздын өзүнүн баягы эт сактоо немеси бар жолу бар негизи биік тоолордо мынау ат башы алай памир тибет ушулар бир маданият мысалы мисалы көрсе болады мысалы ат да болса керек да ошол деп коет түймөч деген эмне кышта этти сактоонун жолу баягы муздаткыч сыяктуу да карынга этти чыкайт анан ошону байлап туруп кардын үстүн өртуп мынакардын үстүнө к ал тұра береді анан ошол қардың үстінде тұрған қардың ішінде көмүлүп тұрған еттің өзінің даамы да башкача болады да ал кадимки табигый даамында сакталып турат болуш мына біздегі мұздатқыштардай емес бізде муздаткычтарды эми азыр ел аны білмей қалды болбосо мұздатқышқа салған еттің даамы болбойт да о ар кандай салсаң мұздатқышқа киргенден кейін ал көп нерсесин жоғалтады а бірақ жанагы қарда жоготпойт екен да ошону түймөч деп бийик тоолуу жерлерде ушул болуш керек тибетте деле бар ат алайда алай тоолорунда ошо бийик жерлерде мына алайку сыяктуу жактарда сөзсүз бар да эми ал себебиошону сакташты да билгенултук маданият ошо памир тоолорунда ошентип этти сактап ошентип жешкен да анан жанагы мен өткөндө айткандай бул этти дегенде абдан примитивті болгон жөн эле күлгө салып жеп анан қақтап жеп ташқа жабыштырып жеп анан қазанға салып жеп анан кейін анан аябай өнүгүп кеткен үшін үчүн жанагы көш нан деп қояды азыр деле ушу мен көріп қаламын шаарда көш нан деп бір жерлерде жазылып тұрады ал башка елдің тамағы болуш керек памирдики эмес памирдики башка болот памирдики такыр башка болот ал этти жасап немени қамырды жасап камырдын ортосуна етті қойып, үстіне чаптап анан тава дегені бар булардын тава деп коет жанагы азыркы биздин сковородкалар барго ошонун чоюндан жасалган оор түрү ошого салып тұрып, майдан шыбап анан үстін жапқанда, ал оор жабылат аябай анан абдан тыгыз жабылат ал жерден буу чыкпайт анан күл да кирбейт ошондо эле күлгө көмүп коет корго отко көмүп коет көмүп койгондон кийин анан ал кыпкызыл болуп аябай майы сиңип ичиндеги эт бышып сыртындагы жанагы камырдагы нан болуп аябай бышып анан ошондой болуп бышат да анан көш нан деп коет ана анан көш нан деп коет ал такыр башка ал андай кылып койсо мисалы үчүн азыр мынабу жерде чыгарса аны қырғыз аябай жейт да себеби өзүнүн тамағы ал өзүнүн денесін аябай жагат да биз эми унутуп калганбыз аны ооба ал ошондой кылат енді бул негизи кийинки кездерде чыккан тамак себеби жанагы идиштин өзү кийин чыкты да ооба идиштин өзү кийин чыкты анан эң байыркы ыкмаларды дагы колдонот бир булбилек деген немеси бар муну айта кетейин жанагы булбилек булбилек деген булбилектин ташындай деген салыштыруу да бар бул кадимки эле мындай сыйда анан ортосу чуқур таштарды табышат да булар талааданчы таштарды кадимки таш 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 чоң таш ортосунда мындай чуқуры бар тоголок ташты мындай кылып ойнотсо боло турган ташта табақ табакка окшош таш экен да табақ окшош ошо казандай болгон таш болады анан әркімнің қолына жараша тоголок тоголок баягы ушаланып кетпей турган қату таштан алып келіп қойып коюп коет бұл булбулектин ташы дейт анан ошо жерге жанагы етті чымчыктын эти мысалы үчүн эзе турган болсо ошого эзип ийип анан жуып неметип алат анан көбүнчө дан эгиндерин эзет жана жаргылчактын эң алгачкы түрү ошоны алып алып ошол шұқырға салып тұрып колу менен мына мындай кылып булблектин ташын аралаштырганда майдаланат майдаланат майдаланып эзилип кетет да анан бул өзү бирөөнүн менчиги болуп эсептелбейт мисалы жаргылчак бирөөнүн менчиги болот даооба бул коллективдин менчиги болуп эсептелет аны ар бир киши коруйт ар бир киши тазалайт ар бир киши пайдаланат эч кимден сурабайт ал ал эмне бир жерде тұра береби же мындай чоң ташта оң тадаы э чоң ташта анан тегирмен сыяктуу турбайбы ошол сыяктуу да анан ошо талаада чоң көрдің көрдүңбү бул эмне бул эң эски алгачкы коомдогу курал да бул анан ага болгон менчик мамилесин карабайсыңбы жалпы элдикиоба баардыгы ошонун бузулбасына аракет кылат баардыгы тазалайт баардыгы колдонот менин бул билегим деп эч ким айта албайт да оо анан бул билек деген сөздүн өзү дагы неме да жаңы да бизде жок алболсо бул билек деген жоканан бул билектин ташындай турмушка ушунчалык кирип кеткен үчүн бул билектин ташындай дейт да hmm. анан ага илгери эт ә, кургатып алышчу экен кургаткан этти деле ошол менен майдаласа болот экен да ә, кыскасы эң алгачкы коомдон баштап ушу бүгүнкүгө чейинкилердин баары бар да hmm. жанагы ә, шишкебектер деле бар ә, шишдеген деген шиш эмес шаш шаш деген алты алты бөлүк болот алты кесілген ет болот да кейін анан кийин кактап жейт кыскасы мынабу нандын боорсоктун соқтың да айта кетсеңиз ушу памир кыргыздары арасында кандай жасалат айырмасы бардыр өзгөчөлүктөрү бардыр мисалы бар мисалы ошол буудай өспөгөн ун талкан деген такыр жетпеген абдан зор күч менен аракет менен жеткен жерде mm -hmm. нандын ушунчалык түрлөрү көп да mm -hmm. ошолор алар нанга мындай жөн эле жеп карын тойгуза турган эле зат катары карабай mm -hmm. аны эстетикалык объект катары да караган ал жөн эле карын тойгузгандан мурда жакшы сакталыш керек анан сулуу болуш керек mm -hmm ошонун өңүнө жараша анан кийин даамдуу да болуш керек даамдуу болуш керек сулуу болуш керек баягы немеге жуурушкан мисалы үчүн сүткө жууруган сүткө жуур мисалы аттарын атай кессе ачытып коюп мисалы үчүн токоч деп коет токоч дегени биздикиндей эмес биз токоч деп баягы кичинерээк ошо нандын эле кичинерээгин токоч деп коет бизде ооба аларда бизде гүлчө дейби кичинекей мына мындай нан болот ошол такыр бузулбайт ал жолго жанагы азыкта кетип атканда дагы ошол токоч жасап берет дагы неменин ичине салып коет анан кийин май токочу бар анан кийин каттаманын түрлөрү бар эми ал мисалы үчүн памирден бир каттама жасап келсе мен билем да ушу ушул памирдеги памирдин каттамасыликтер жасаган каттама деп себеби ал каттаманын даамы да башка болады, бышышы да башка болот жагымы да башка болады. а бізде жасалып аткан каттамалардын бір жағы жармаш болады, мындай катырмадай болуп ал алды жағы да үсті жағы да күйүлүп турат кадимкидей мындай сыйрылып тұрады да анан ан каттаманын казан каттама дегені бар таба каттама дегені бар табак каттама дегени кандай таа каттама дегени жанагы оор жана айтпадымбы оор бир идиш болот деп ошону ичине салып бышырат ал кыпкызыл болуп бышат анан аны канча жесең жей бересиң ошончолук даамдуу болот анын майынан да көңүлүң калбайт ошо майын кошо жей бересиң эч нерсе болбойт да анан анын артынан албетте чай ичилет чай деген ал акталган чай ак чай деп қойшы ооба ақталған акталган дегенде сүт қосып же болбосо қаймақ қосып чай кылышат дагы анан ошону ичишет көбүнчө туз кошуп алат ооа эми кийин булар мисалы үчүн памир кыргыздары бийик жерден төмөн жерге кетти да пакистанга барды пакистандан ванга барды анан ал жерде анча туз ичкенге болбойт да ооба а памир эмес да жер ошон үчүн баягы тузду көнүп калган иче беришип ошондон анан кийин қан басым жогорулап кетеді себебі туз организмде суыны көбірек сақтайды. да көп mm. сақталғандан кейін, анан эмеси ә, көтеріледі mm. қан басымы көтерілгендей болып көп шығады вот ошондой нерселер бар да ошону ичип коет анан кийин эле ден соолугу жакшы жүрө ә, берет эч бир эч өш нерседен бейкабар жүздөн ашыкта жашайт мына мисалы үчүн данегин мөмө жемиш жана жашылчалар памир кыргыздардын тамак системасында мына бир китеп даэми себеби жергиликтүү жанагы ат кулактан баштап жергиликтүү өскөн эмелерди жейт Адан кийин анан кийин сатып келип жейт ошолорду кайсы учурда кантип жешкенин баардыгын билишкен да билишкен да билишкен ал эмес ошо жака алып барып алып картошканы ошол жаа алып барып алып ошону жешкен да картошканы алуу деп коет алуу дейт алууну алуу дейт картошканы анда ошо жанагы мен айткан ошо неме турбайбы алуу дебей алма дебей эле алуу деген экен да анда э алуу дейт картошканы алуу дейт ошо бир жолу сабак өтүп атсам бир окуучу жүгүрүп келди агай эшикте кишилер сизди алма алып алсын деп атат машинадан помидор алып алсын деп айтты бир жаз айы ушу жаңы помидор алып алсын деп атат деп анан мен бул мартта каяктан помидор бышат бул ошто деле быша элек алып келген окшойт деп барсам помидор эмес эле картошка менен пияз сатып атыптыр же ал окуучу билген эмеспи же жана сиз айткандай алуу алуу деп айтканбы билбейм да алар ошо алуу дейт помидорду билбейт кийин билген да анан кыскасы алардын азыктануу системасы баягы климат талап кылгандыгы үчүн аябай бай болгон тамак аш маданияты бай мисалы үчүн бир ишкер чыгып памир кыргыздардан чыгабы же ким билет өзүбүздүн эле ушул жердеги кыргыздан чыгабы мисалы үчүн памир кыргыздарынын ресторанын ачса памир кыргыздарынын тамак ашы деген же болбосо жөн эле кыргыз улуттук тамак аштар деп туруп ушул памир тамак аштарын кошсо кошсо абдан жакшы болот анда эмесе сулайман агай бүгүн келип ушул памир кыргыздарынын тамак ашы тууралуу кызыктуу маек куруп бергениңиз үчүн сизге чоң рахмат урматтуу көрүүчүлөр ушуну менен бүгүнкү көрсөтүүбүз аяктады кайрадан эфир аркылуу көрүшкөнгө чейин саламатта болуңуздар